iş hareketleri жасап тез араланышы бүтүшүсү керек. Андан Баткент Кожарбасынын быйылкы жылдагы планына ылайык 67 000 сомдук отум саткан. Ал эми дүйнөлүк банктан 8 млн сомго жакын инвестиция тартуу менен Кожарбасында 2 трактор, 1 УАЗ автоунаасы сатылып алынган. Ушул тапта Кожарбасынын кызматкерлери үчүн 3 турак үй курулууда. Мындай маалымат Кожарбасынын 9 айды жыйынтыктаган иш чарасында айтылды. 2021 жылғы пландарды Баткент Кожарбасы 9 айлық планына 100% аткарды. Ошондой эле 2022 жылға азыр пландарды талкуула баштадык. Себеби бул ижарага берүүчү жерлер бар, көктөндүрүүгө сатуучу көчөттөр бар. Ушуларды эртең ноябрдан көчөттөр уйкуга киргенде, сака процесс токтогондо биз даярдап, мекеме ишканаларына келишим түзүп, барга жеткирип беришибиз керек. Бир эле Баткент районунун мекеме ишканаларга эмес, бизде практикада бар бул. Чүй облусуна жеткирип жүрдүк, Жалабат облусуна жеткирип жүрдүк. Баткент Токой чарбасынын жалпы аянты 163 000 гектарга жакын. Анын ичинен Токой менен капталган аянты 46 000 гектарды түзөт. Ал эми Жайыттын аянты болсо 22 000 гектарга жакын. Калган жерлер түрдүү багыттагы жерлер болуп эсептелинет. Бул Можовенник Виргинский деп аталат. Бул сатыкка уже жарактуу, Кудай буйруса, эрте жазда Баткен районунун элин жашылдандырууга камсыз кылуу үчүн уже даяр көчөттөр. Токой чарбасында өрт коопсуздугун сактоо башкы орунда турат. Мындан улам кызматкерлер үчүн өрт чыккан учурда кантип өчүрүү чаралары машыгууда көрсөтүлдү. Аталган Токой чарбасында негизинен ийне жалбырактуу көчөттөр өстүрүлөт. Бүгүнкү күндө 105 000 чамалап калган. Динара Курбанбекова, Медер Айдаралиулу, Алтын Бешик жаңылыктары.